Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Ош областына караштуу Ноокат районунун Белөрүк айылынын ардактуу тургуну болгон Аталова Орозгүл Таштемировна апакебиздин бүгүнкү өздүк майрамы бейишке дагы бир кадам жакындап, 61 жашка толушу менен жана ошондой эле келе жаткан 8-март эл аралык айымдар майрамы менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Жашоодогу кубанычым, кайратым, ырыскысын эгем сизден албасын. Урмат сыйын көрүп, уул кыздардын көңүлүңүз көкөлөсүн, жайнасын. Жакшылыктын кучагында жүрүңүз, жашооңузга күлкү, шатты үйүңүз, кубанычтуу өмүр насип болсун дейм. Куттуу болсун, апа, туулган күнүңүз. Жан дүйнөңүз жылуулукка байлансын, эч убакта даамын татпай армандын. Жашоодон бул кубанычтуу өтүңүз, жакшылыгын гана көрүп балдардын. Жакшы сөздүн мен айтайын ырысын, жаным апам, өзүңүзсүз кубатым. Жаратканым узун өмүр бак берсин, жакшылыктар жая берсин кулачын. Биз сизди абдан жакшы көрөбүз, биздин бактыбызга бар болуңуз, аман болуңуз, апо, деп уулдарыңыз Жоомарт, Сабытбек, Автандил, кызыңыз Аида, келиндигиңиз болсо Назира, Мунира жана ошондой эле неберелериңиз, жалпы жакындар сизди кубанычтуу куттукташат. Апакай, жылуу колуңдун табына жылынайынчы, алдыңа жатыбың алап, апо, алды эле угайынчы, алды эле угайынчы, мамыктай жумшак койнуңдан мээримге бөлөнөйүнчү, апо, мезгилди артка кайрычы, мен кайра төрөлөйүнчү, катамды оңдоп алышка, апо, кайра бир жаралайынчы. Эртеңин билбейм, эмне болду, ойлонбоюнчу. Адамдар мени ыйлатса, апо, алды эле сороноюнчу, алды эле сороноюнчу, мамыктай жумшак койнуңдан мээримге бөлөнөйүнчү, апо, мезгилди артка кайрычы, мен кайра төрөлөйүнчү, катамды оңдоп алышка, апо, кайра бир жаралайынчы.